Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz, men bir yıl murun bir işte kılvayım dep Allah'a kasam, ant içkemin. Aylam jok bolup kal. Kasamdı buzup koydum. Korkup jatam ustaz. Şariatta hükümü kanday. Eğer de antı kasamdı buzgan bolsanız, 10 kembağaldın kursağın toyğozos. Ertemenin jana geçitte. Kafarat da koyatı. 10 kembağal. Onu olsun şu. Ertemenkisi 10'du verip, geçkisin başka 10'u versen, anda bolu ayakalan. Şu bir kembağaldı, erteminin geç kursağın toyğozos kerek. Oşo mu? Özgörü besin de. Ha, bunda kısağınız bol, meyli. Bugün erteminin tamak verdiniz onu. Ertege oşol onu dağı ertemene verseniz meyli. Eğer de bu onu tamak vergenge sizin güçünüz jetpese, üzgültüksüz 3 gün oraza karmayız. Bu kaffara. Kaffara. İstegende ant boyunca ait koyun tuğandar. Кембагалдарга болсун, алар жамааттын арасында өзүн байлар болсо өтпөй калат. Муктаждарга гана болсун. Муктаждарга, кембагалдарга 10. Ант боюнча туугандар маселе Алланын атына гана ант ичилет. Ошого гана кафара болот. Нан урсун, да пананча, Кудай эми атым эле Кабага, түнгө, күндүзгө жок. Алланын атына гана ант ичилет өзү. Allah'dan başka paygambarga dağı ant içilmeydi. Ha, elbette Kur'an-ı Kerim'ge ant içse ulamalar ursat bergen, antkenin Kur'an'dağı bu Allah'ın sıfatı degen. O şu sebepte. Men gül köp östürüm, gül zikir çalat deyit, gül östürgön kişinin atınan o şol çımbı deyit. Maşallah, jakşı, kanday bir paydalı nerse bolu atar. وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرِ يَعْنَمْهُ اللّٰهِ Kandayağına jakşı iş kılvağınız, Allah Teala'nı bilet. مَا يَعْمَلْ مِثْقَالَ دَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَا يَعْمَلْ مِثْقَالَ دَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ Kıpında jakşı iş kılsağınız, o sıket yer. Albette, dünya yüzündeki bardık nerse, gülgü bu candu, taşlar da Allah Teala'nın zikirin kılar. Taşlar, kesekler, kumlar, toğlar Allah'ın zikirin kılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi var. Sahih Bukhari'de dağı, Sahih Müslim'de dağı gelir. Ma min muslimin. Kanday gını Müslüman adam. Yazra'u zara'an. Bir egine getirgen bolsa. Kanday egin anı aytkan dele jok. Yağrisu garsan. Je bir darak, köçöt egetirgen bolsa çö. Ağam ne dedi? فَيَأْكُلُ مِنْهُ تَيْرٌ اَوْ اِنْسَانٌ Son andan bir insan cese, ce bir çımçık cese, makul bu. اِلَّا كَانَ لَهُ بِهِ صَدَقَ Ağa sadaka olat eken şunay. Sadaka olat eken. Demek siz meyli köçet eginiz, darak eginiz, ce olsa dan eginiz, çöp, gül, ganday olvasın, andan bir insan paydalansa, ce olsa bir kanatlı paydalansa, sözsüz sizge sadakanı soğuyacağız lan kendi. Onun için yaşlılandırıp cürüş gereken, yegip cürüş gereken. Söz sözünüz paydalanmasanız da gıcalat bulmamız. Başka paydalansa sizge soğuyacağız da öğret. Cada alsa rivayetlerde gelet, siz bir cakşı yegin yektiniz ele, makul bu. Oşundan uğuru gelip uğurda sadakı sizge soğuyacağız lan. Uğuru gelip uğurdasa sizge soğuyacağız lan. Ağa günü yazılar. Daruz ektim öyle deyip, urdap ketti deyip. Ha ağa günü yazılar sizge, sadakanı soğuyacağız da öyle. Ha? Cügörü, kanday kana nerse ekmeğiniz, sizge alca da bir hayvan cep ketse de sadaka yazılar, kıcalat balon. Tekin uyu girip ketti, ana bunu koyu girip ketti, momun cep koydu deyip, işte kemez koyuyoruz. Anı cıga çappay, akırın laydap çıkarıp koyunuz. Bu. Menin kuyum çet memleketlerge barıp iştep geleyin deyip. Men bolsa Kırgızstan'da ele iştep baldarga terbiye verip meyrim tögüp ketpe ele meyrim tögüp ketpe ele koyso bu dep oyloyum. Baldarız kişinekey. Kuyum bolsa baldar çoğay uçakta iştep geleyin deyip. Keneş berip koyunuz şu. En jakşısı barbay koyun jakşı. Açık el aytay.
Vaktılılıktın belgilerinden bir belgi, ırıskınız özünüzün memleketinizde belirli atsa o şada. Bu da vaktılılıktın bir belgesi. Ha, eğer düşün çalgıyla zarıl, muhtaç, karız olup kaldı, barıp gelmese olmaya kaldı. Meyli, anda bulacakta amalın bekerim deyip anam barsın. Alcerge varıp günü karılaşıp gitmesin. Bunun Alcerge'de kişine amalın bekerim deyip, namazın bekerim deyip, imanın bekerim deyip, anan meyli. O şunda daha öte uzak emes, maksimum 6 ay. 4 ay. En jakşı 4 ay. Ağa çeymanı, işte, komandirovkası 1 ay, 2 ay, 3 ay. Eğer de Alcerge'den jakşı işte alıp kalıp, tiyak piyak kalıp durgan olsa, bala çakasını alıp arsın. Bol bol deyimi ayalı menin oşunu karagla, jalgız bol bolsun. Bugün fitnanın doğru. Bala çakan bir akataş tap, sen tiyakta jürüp, sen ne kılıp atkanın belgesiz, bu ne kılıp atmanın belgesiz. Üybülü, gana üybülü anda, e? Üybülü al akçanın atı emes de. Üybülü buyumdun atı emes. Üybülü degen akça dolar, anın atı üybülü de aytpaytan. Nerse giyim de. Tuğan, bir palatkanın içinde yaşasa dağı, herkes göğsü meren ayalı, buna üybülü. Kan sarayla yaşamayla koysun. Maşine aydavayla, cöyle cürsün. Eşek minu alsa dele, uşun üybülü. Bu bakıt, nerselerde yok tuğan. Göğsü meren ayalın ortasında okuk, birbirinin sıylağan, birbirinin cakşı görgön, birbirine borukler, birbirinin imanı saktağan. Şu çumanandaylar bunda sorular ötegöp, bağırına uşul. Damılday, eğer de erkek ayalına jakşı mamile kılvağanınan köngülü kalıp ketip kalan bolsa, birok küyösü talak berbey atkan bolsa, emne kılış kerek, küyösü menen jaşagısı kelbey atat. 4 aydan kiyin talak tüşöbü, uşul sorogo joop berip koyuñuzçu. Jo 4 aydan kiyin emesmi bolu, 4 jıldan kiyin dele talak tüşpeydi özü. Birok eger de jaşagısı kelbey turup çeşip kalan bolsa, jöndön jöndö talagın berbey zulumdu kılbasın. Talagın berip boşatıp koysun, boldu. Jaşabay turgan bolup çeçilip kaldı bu, anı jönüne ilip koyup, oşonun günösün sen boynun alı öresin. Anan görök bir talağın berip koyup, boşatıp koyup oldu. Al iddiasın kütüp, başkağa turmuşka çıkı versin, sen başka ayal alıp al. Özü buğa jetpeş keregele, jaraşış keregele, ıntımak menen geçiriş keregele, yani taptakır bol bolsa, anda, buna. Men Bişkek'te işteyim, ar vıkadnoy do kelip jürüm, taksırım namazdı kasır oku dedi. Бирок кеде 15 күндөн ашык ашык келе албай калам. Ошондо намазды толук окуймун бу. Ниетим шаарда убактылуу эле иштейм касырда. Сүннөттөр толук окулабы, рахмат. Эгерде 15 күндө 15 күн туруп 15 күндүн ичинде кайра кете турган болсоңор касыр окуйсуңар. Жок, мен 15 күн турам деп калсаңыз, анда ошо эле келген күндөн баштап толук окуйсуз. Kasır okuğanda dağı, kasır okuğanda dağı. Sünnetlerdi okuysuz, tolu okuysuz. Ha, bunda mesele olup alatta, bir cumaga geldile, 10 günge geldile, daha 10 günden kiyince, bir cumadan kiyince çozulup gitti, daha bir cumaga. Bu oldu, kasır okuyuveret bu. 2 yılga çozulsa dağı uşunday, kasır okuyuveret. Düşündünüz mü? Bir cumadan işin bütöt, bir cumada işin bütöt, bir cumada pütörü menen giten de atatta, al okuyuveret kasır. Moskova'ya vardı, 10 günde işim bütet dedi, 10 günde bütbeye kaldı. Yemi bir cumada iş bütet, daha bir cumada iş bütet deyi verdi, bütbeye yatat. Uşu bütbeye yatkanı 4-5 ay ötüp gitti, kasır okuyu verdi. Düşündünüzler mi? Eğer de ayt saati ki, yok, sizdeki bir cumada emes, 15 günde önce bütet durgan oldu. O şol zamat tolu okuydu. Ya. Жолдо касыр окуйт, баргандан кийин толук окуйт. Түшүндүңүздөр а? Касырды кантип окуйт? Касыр дегени кыскартуу. Ал кандай? 4 рекеттүнү 2 рекет кылып окуйсуз да. 2 рекет багымдатты сүннөтү фарзын окуп атпайсызбы? Ошондой эле окуйт. Пешимдики, асырдыкы, куптандыкы. Мен бир жолу түшүмө пайгамбарыбызды көрдүм. Маша Алла, мубарак болсун. Дагы жанында, тааныштарым жүрдү. Ысыктан жедим ди. Isıkla maşallah ırıskı. Acığa tüşümde vardım. İçine kirip appak sütkü okşoş damdu bir susunduk içtim. Tüşümde çeşmele beriniz. Süt öze eylim.
аппак сүткө окшош болсо илимге окшош экен да. Бизде жин кирип кетип чыкпай жатат. Устаз, жин чыгарууга кимге кайрылабыз? Кеңешиңизди бериңиз суранабыз. Мына Московский мен көчө. Московский Гоголь центральный мечтте жинологтор бар. Ошол жерге барсаңыз, Кудай кааласа, жакшылап окуп берет буйурса. Же болсо, эмеден эмеге барып, дагы мына баха менен көтөрүлгөнүңүздө эме бар. Сунна, сенна деп коёт анда медицинский центр. Ал жерде да жинологтор бар. Окуйт дейми? Жинолог деген чындыкты да. Жаңы термин кирди. Өзү же ушундай өзү факультетти да киргизиш керек немеге? Окуу жайларгачы. Жазгой отбай. Э бул күлкү эмес таксыр э. А бул мына ал эме эмне деп коёт? УЗИ, МУЗИ, мыналар анализ эчтеке чыгара албайт муну. Менин кызымдын аты Бахира. Биз бул ысымды мусулман балдарга ат коюу деген китептен алып койгон элек. Пайгамбарыбыздын өмүр баяны китептен Бахира деген христиандардын кечили деп окуган элем. Ошондон бери бул ысым ойлондуруп келет. Атын өзгөртөмбү же ушул ысымда кала береби? Жооп берип коюңузчу, Алла ыраазы болсун. Бахира деп өзү ха менен айтыла турган болсо, бул жаркыраган деген мааны билдирет. Бахира эмес, Бахира. Бахира жаркыраган депчи. Блестит эткен, свет эткен ушундай деп айтат да. Атакан кечилди, кандай атын билбейм а кечилди. Өзүмдүн эжем энем экен. Өзүмдүн энем кичинемде шартка байланыштуу мени чоң энемдин колуна калтырып эжемди алып чет өлкөгө кеткен эле. Ошондон бери мени караган эмес. Бирок мен ишенем жүрөгүндө мени көтөрүп жүргөнүнө. Азыр жардам берип турат. Чоң энемди, өзүмдүн энемди экөөнү тең жакшы көрөм. Азыр экөө тең мени мен менен жаша деп чакырышат. Кимисин көбүрөөк кызмат кылышым керек. Экөөнү тең эле кызмат кыла бериңиз. Бирок эми кандай болбосун, өзүңүздүн энеңиз эне да баарыбир. Эми убагында түшүнбөстүк болуп же тияк-тияктап мына көр дүйнө деп таштап кетип калды, карабай койду. Азыр эми жакшы мамиле кылып жардам берсе, экөөнү тең эле мамиле кыла берем. Кээде ага чоң эне да ошо өстүрүп чоңойтуп койгондон кийин ал деле жүрөк оорубасын. Ушуну ымыркайын да чоңойттум эле деп. Я. Сакалга кайсы убакта хилал кылса болот? Узундугу канча болуусу керек? Бир уч деп айтылат эле Абдулла ибн Умар разыяллаһуан. Бир уч. Ошол сүннөт боюнча бир уч. А хилал мындай таратып алып атканыңызда мыналарды кайда эме кыласыз дагы сууну бир уч алып мына түбүн мындай мындай кыласыз. Астынан анан мындай кылып коет. Мына хилал деп коет ошону. Түшүнүктүбү? Анан бир суу коет дагы үстүнө мындай кылып киргизип коет. Аралатып коет деген сөз да. Колдорду аралап коюш керек, манжаларды аралап коюш керек. Ортосунда кургак жер калбаш керек таксырлар. Мыналардын ортосунда кургак жер путтукунда көбүнчө калып калат чыпалакта. Чатак болот ал. Кургак жер болуп калса дарат толук болбойт, дарат болбогондон кийин намаз болбойт. Жөн эле окуп жүрө беребиз, жарым саат намаз дараты жок эле. Урруу бияктан Ясин Шарифти баштап алган. Анда болбойт ага. Вот ошон үчүн иншалла буга серьезно караш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям вайлул акаб деген ай. Мына томун деп коебуз го, томук. Томуктун аркасында көбүнчө суу жетпей калат. Мындай адамдар мындай үстүртө мындай кылып кетет, а бул кичине дөң да. Нар жагына. Ошо жакшы ышкалап коюш керек. Манжалардын арасы халал. Ошон үчүн от араласын деген сөз келет. От араласын деген жаман сөз. Тозоктун оту араласын деген сөз. Ошон үчүн манжалар жакта сөз, кургак жер калбаш керек. Ошолордун арасында сакалдын халалы дагы бар мындай кылып коет. Аралатуу деген сөз да. Устаз, менин кичүү аялымдын кайнатам алып кетип калган. Эмнеге деп себебин сурасам, атам той кылам, кудайга чакырам дептир. Кана деп сурап жатат. Атаңа жана кайнатага шарият айтылбайт экен, айта албайт экенсин. Кайнатам өзү көп жылдан бери айылда имам эле. Шарият жөнүндө сөз кылсаң, сен мага үйрөтөсүңбү деп жатат. Атама кудаңар менен сүйлөшүңүз сизди күтүп жатат деп айта албай койду. Эмне кылайын мен айтылбай? Дуа кылыңыз.
Anan kiyin de akşı bir ayta turgan sizin avalarınız vardır. Oşalar aytsın de eğer de siz uyalsanız. Kaza namazlarda her bir namazdan kiyin azan aytpay ele komat aytı okusa bolo. Bolot. Kaza namazlarda okuyuveriş ki. Tezirek kaza namazda okuş gerek. Kaza göp olsa komat da aytpay ele okuyuverimiz. Komat aytı sünnet. Azan aytı sünnet. Kaza okuşu farz. Kimdin boynunda göğürek olsa komat azandın orda getken vaktin orduna kazağa getiveriniz. Ha özgöçö eger de siz meçitte okuy turgan bolsoңuz komat aytpay okuңuz. Günü gününü görsötü da günü. Çünkü üyüңүздө okusаңыз мени комат менен окуңуз. Сен мен азыр кайсы намазды комат окуду? Аркаңызда бирөө ыктыда кылып алышы мүмкүн. Жөсө мындай карады да кайра комат туруп эле кайра комат айтып атат. Чөтө буну комат. Күнөнү кайра көрсөтөт. Алымдар тыюу салган буга. Алымдар тыюу салган күнөнү көрсөтүү дагы күнө деген. Каза намазда эле ниет кылдым. Жашоомдогу эң алгачкы каза намазды окуганга ниет кылдым. Багымдат болсо багымдатты кошосуз. Шам болсо шам. Түшүнүктүү, а? Сажда сахвада жалгыз окуганда бир жака эле салам беребиз. Ооба. Кандай болсун? Бир жака салам бересиз, эки сажда. Жаңылыш саждасы. Сажда сахв деп коёт. Үйлөнөйүн дедим эле. Мен жактырган кыз арча бешикте окуйт, илимдүү кыз. Бизде илим жок. Истихара намазын окуп түшүмдө ошол кызга үйлөнүп атыптырмын. Илимдүү кызды алыш үчүн сөзсүз илимдүү болуш керекпи? Кеңешиңизди беришин. Эми мындай да. Фарзы айынды билиш керек. Фарзы кифая, фарзы айын деген мындай. Ар бирибиз мисалы иман, этикат жагынан акыйда боюнча илимди алышыбыз керек. Намаздын, таараттын ар бирибиз бул фарза айын илимдер. Макулбу? Орозо боюнча ушуларды мисалы намаз дурус боло турган деңгээлде Куранды жаттоо фарза айын бул, тажвид менен окуу. Ушунча илимди алуу баарыбызга мойнубузга милдеттүү. Фарзы кифая дейт мисалы анан 5 жыл, 10 жыл окугандарды ана карап. Ал жерде бир айылда бирөө болсо ошо жетиштүү. Баары фих, масала, тияк, бияктардын баарын тарыхын окуган бирөө эле жетиштүү болот. Фарзы кифая. Башкалар деле окуса деле мейли боло берет. Но ар бир мусулман, эркек, аял, чоң, кичине, кары, жаш, сөзсүз фарза айын. Биз өзүгө тиешелүү акыйда, ийман боюнча маселелерибиз, ибадат маселелери, мамиле маселелери, мүнөз маселелери, алды берди маселелери, жүрүш туруш, жашоо тиричилик ушу фарза айынга тиешелүү биз билишибиз керек. Исламда 5 фарз бар дейбиз. İmanda 6, kede 7 deyiz misal, 7 farzçası 6 de aytabız. Bular da bir şey. Jakşılıkka çakır, jamanlıktan kaytaruu degen. Hayız, nifas boyunca de aytabız. Ya, bular bal farzlardı biz bilmesek bolboyt de, ilimde de. Eger oşonça bolso, ala turgan kız misali Kur'an'ı jattap algan. Sen jattayın desen, kıyamat bolboy onu, kaçan jattaysın sen? Durau. İşteki emes, Kudayım berdim, bilek. Alınız. Alima kızdı, Hafiza kızdı alsanız kanday bakıt. Bırak oşa karap, oşunda silap demeye alış gerek. Alacağında eski alış gerek. Tak, gilemderdi, jaynamazlardı, kaysıl, köpçülük adamlar jasaşat. Ayrı meçitte jaynamazlarda canavarlardan sürötü tüşürülgön. Mende mınday oy var. Cöğütler bu, korayışlar bu, cebir başka uğrular ataylap жасашабы деген ой туулуп себеби окуп жатканда пикирлер чачырайын. Туура эң жакшысы однотонный. Жайнамазчы. Бир мынандай эле болуш керек да, бир түстүү. Жайнамаздыкы мейли кандай гана түс болсун айырмасы жок, эң жакшы. Туура айтасың мына алды айтып атканы. Кээ бир жерде мындай оймолор бар го, мындай карасаң көз, каш күлүп атканга окшой берет да. Адамды пикирин чачыратат. Тияка бияка бурат да. Tumşuk bu, hadi arganda yapar. Mümkün uşul daha bir gandaydır. Kalpiyle kozluk kılıp atayı Müslümanlardan içine tavacuh tep koyat. Gönlünün kaytarı, buru maksatında casalgan mı? Allah bilet. Bırak en yaşlı biz özüz okan cerdi cahil koyar. Oğlum ya. Siz da sormal var mı? Platoçka. O şirik ok koyun da. Allah'a göre okuyu verin. Hem o zaman bağırdık meşitte bunu alıp çıkar almayız diyeyim. Kanda. Şunun için üyde olsa, yaşlısı olsa maşallah adına tonluyu ok koyun. Менин аялым хижап оронуп намаз окуйун деп жатат.
Медреседеги башка кайсыл жерде сабак алса болот? Кайсыл мечиттерде аялдарга таалимдер болуп жатканын айтып бериңизчи. Мен азырынча билбейт экен баз кайсы мечиттерде таалимдер болуп аткан. Албетте үйлөрдө болчу, сураштырышыңыз керек. Устаз, тахаджуд намазында сужудга түшкөндө кантип дуа кылса болот? Өзүбүз эмне муктаж болгон нерсени сураса болобу? Же болбосо атайын дуа жаттап айтуу керекпи? Намазда туугандар ичинде биринчиси араб эмес сөз менен дуа кылса болбойт. Экинчиси Куран хадисте айтылган гана дуаны окуса болот. Башка дуа болбойт. Чүнкү ошон үчүн иша сөзсүз намаздын ичинде көбүнчө эки саждан ортосунда Аллахумма гфирли вархамни ва афини варзукни важбурни вахдини варфани деген дуалар бар. Аларды мени жаттаңыз жакшы. Анан эң улуу дубаны айтайынбы? Ал субхана роббиал аала. Андан өткөн улуу дуба жок. Субхана роббиал аала эң улуу дуба туган. Албетте иншаалла намаздан кийин чыккандан кийин дуа кыла бериңиз. Кандай кааласаңыз анда сурай бериңиз. Дүйнө дагы сураңыз, ырыскы дагы сураңыз, бала дагы сураңыз, жеңиш дагы сураңыз, бардык сурай бериңиз. Устаз, менин келинчегимдин башы көптөн бери ооруп, канча көрүнүп дарыланса дагы жакшы болбой жатат. Эмне кеңеш бере аласыз? Сизден дагы сурасаң, окутуңуз, окутуңуз. Дем салдырыңыз жакшы болуп кетет иншаалла. Күйөм экөөбүз көп урушабыз. Мага мас абалында талак берген. Мени көрсө эле урушуп баштайт. Сага нааразымын дейт, дей берет. Ал нааразы болсо бейишке кирбей каламбы же никени жаңыртып койсокпу дейт. Эгерде талак караңыз, бу талак оюнчук эмес. Ар бир эркектин аялына 3 талак бергенге укугу болот. Андан кийин бүттү. 3'тен кийин жок. Талактын максимум 3'ө болду. Ошон үчүн мындай маселеде силер сөзсүз фатва бөлүмүнө кайрылып, эмне деп айткан, кандай деп айткан тактагыла. Эгерде бир талак берген болсо, талактар өзгөрүп турат. Ал жакта талак болсо ражии деп коёт, талак байина деп коёт, мугаллаза деп коёт, түрлөрү бар ар сөздүкүндө. Кеде ниет болот, кеде ниет болбойт, кеде киная болот, жана башка болот. Ошон үчүн сөзсүз сүйлөшүп, никеңер барбы, жокпу тактап алгыла. Эгерде никеңер жок болсо, кайра кайтарасыңар, жаңылайсыңар. Эгерде 3 болуп калган болсо, анда таптакыр болбойт. Бунун баардыгы өзүңөр барышыңар керек. Албетте, эгерде мен сенен нааразымын деп бере турган болсо, кээде кээ бир адамдар жөндөн жөн эле нааразымын деп берет. Анын эчтеке болбойт ал. Сен эгерде жаман иш кылып, ошондон нааразымын десе, ошол орундуу да. 9-чу класста балам бар. Иштетсек болобу? Россияга кетирип, атасы жөнөтүп жатат. Мен каалабай жатам. Болбойт э, 9 жаштар, 9-чу класста балаң кантип жөнөтсүн? Ал жакка барып кандай кордукту көрүп атат? Мына жерде жакшы билим бергиле, жакшы тарбия кылгыла. Ушул жерде 9-чу классбы? Азыр Кудай калса кесиптик немени бергиле. Эгерде ошондон жөнө талага кетире бербеш керек. Бизди эптеп баксын деп эле мынага тияктан кетирип акча тапсын деп эле. Кудай каласа ырыскын Алла Таала берет. Кыргызстанда деле жакшы иштесе, бүгүнкү күндө алхамдулилла ачкадан эч ким өлбөйт. Эң жакшысы. Тиги 9-чу класс жаш бала э. Ал жерге барып азыр канча адам өлүп келип атат. Груз 200. Мынандай. Канча кыздар кетип эмне гана бузулуп атат. Тала күнөөнүн океаны, күнөөнүн океаны. Анан көрө Кудайга шүгүр мына бул жердеги кандай немелер бар. Менин кайненем жакшы киши, бирок мени жаман жеримди көрүп калса, эле туугандарына атай энеме жамандай берет. Эмне кылсам болот? Жаман жакшы дейт. Жаман жеримди көрүп калса, жаман жериңизди көрсөтпөңүз да. Ошо менен маселе бүттү. Туурабы? Пайгамбарыбыз айтканда иттаку мавазия тухам. Жала жабыла турган жерден да сактангыла дейт да. Сен ал күнөөнү кылбай эле турасың. Бирок ошо күнөөгө күмөн кете турган жерге эмне үчүн туруп алдың? Эмне жерге ошончо ошол жерге туруп алдың? Мына ошондой жерден дагы сактанышыбыз керек экен да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир жубайы менен турат эле. Эки сахаба өтүп барат эле да. Алар көрүп калды. Өтүп баратканда пайгамбар эй экөөң токто деди, токто деди. Бул паланча менин жубайым деди. Анан ал я расулалла, я расул. Эми бизди кантип эле депчи? Жок деди. Шайтан иштеп коёт деди. Силерге жаман күмөн салып коёт деди.
Ошонча айтып койду. Ана бул эки айтат. Ошондо кыял келди эле дейт. Аа, кыял келди эле. А пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошо заранее айтпаганда ал эки бактысы болуп жок болуп кетмек. Эмне үчүн? Пайгамбарга жаман күмөн сүрө, ох, имандан ажыра да. Биз мисалы мындай да. Мусулман адамга жаман күмөн сүрөгөн арам. Мусулман адамга жаман күмөн сүрөгөн эмне экен? Арам. Аллах Куранда Хужурат сурасында айтат: "Я айюхаллазина аману ичтанибу касира мин ад-дан. Инна ба'даз-дан исм." Эй имандуулар, силер сактангылар. Жаман күмөндөн сактангылар. Кээ бир жаман күмөндөр бул күнөө болот. Жаман күмөн сүрөгөн. Эми бул мусулманга жаман күмөн сүрөгөн арам болуп атса, пайгамбаргачы? Уламалар, аалымдар айтат, имандан ажырайт дейт. Пайгамбарга ким жаман? Ошончо пайгамбар сразу айтып койду буну. Кудай сактасын деп имандан ажырап калбасын деп. Өтүп кетпесин деп. Мен күйөм четке иштегени кетип жатат. Кичине карызыбыз бар эле. Ошондон кутулууга мастуратын таштап кеткени туурабы? Эми орто кеңеш бар эле жакшынакай эми. Эми чындап эле бир жагынан азыр четте жакшы жумуш болгон болсо таап эртерээк келсин. Болбосо тиякта силерди алып барсын. Чашты күйгүзүүгө болобу? Чашты күйгүзсө болбойт. Денеден чыккан эрежени угуп алгыла. Денеден чыккан бар нерсени көмүш керек. Тырмак болобу, чач болобу, кээде кол кесилип кетет, жана башка көмүлүш керек. Макулбу? Көмүлүш керек. Аны кээ бир жерде аргасыз баягы неме болуп кетпесин деп өрттөө беришет го. Өрттөө бергенде деле кичине ижазат уруксаты берилгени бар, бирок жөндөн жөн үзүрсүз, зарылчылыксыз өрттөөгө болбойт. Дарат өтөбү дейт эми, дарат өтөт. Жана кирпикти ламинировать деген кылса болот, болбойт. Убакыт болуп калды окшойт, а? Эки минут барбы? Так. Абдусамат, Абдужалил деген балдардын аттарын Жалил Самат деп чакырса күнөө эмеспи? Жок, эгерде Самат сот менен мим анан дал Самад ушундай дей турган болсо күнөө. Күнөө бул. Эгерде Самат дей турган болсо күнөө эмес ал. А Жалил Жалил деп айтсаңыздар болот. Ата энем оор абалда жүрүшөт. Суранам, жолугуп насаатыңызды айтып коесузбу? Бир жыл болду, баласынан, байкемден ажыраганбыз. Дагы эле өзүнө келише элек. Мүмкүн болсо, макул десеңиз алып келейин. Сизден сураныш, телефон. Жана дуагы, байкеме дуа кылып коюңуз. Алла ким? Намазбек уулу урмат. Алла рахматын алып жайын жаннаттан кылсын. Караңыздар таксадар, мусулмандар. Кайгы 3 күн. Канча күн? 3 күн. Андан кийинки кайгы оору. Алгандан кийин кайгыра бере турган болсоң, өзүн өзүн оорутат да. Эми бар тирилип келбейт да. Көздөн кан чыкса деле келбейт да. Мусулмандын этикаты, ишеними бар. Кандай? Биз иншаалла яума яжмаукум ль-яумил джам. Яума яжмаукум ль-яумил джам. Алла Куранда айтат: "Биз силерди топтой турган күндө баарыңар топтойбуз" дейт. Мусулман имандуу болсо, бейиште бирге болот баары бир. Каякта болот экен? Ал биринчи кетти, биздери кетебиз, бизден кийинкилер деле кетет. Эч ким калбайт бул дүйнөдө. Ким калат? Пайгамбарлар кетти. Матаннас, хаттан анбия, пайгамбарлар өтүп кетти. Пайгамбарлардын пайгамбары Мухаммад алейхиссалам: "Иннака майитун ва иннахум майитун". Ай Мухаммад, сен да бул дүйнө менен коштошосуң. Биз жөнле кетебиз да. Ошон үчүн кайгырбай койбойбуз, кайгы бар. Жаныңдан, жакыныңдан ажырап атасың, жүрөк кайгырат, көздөн жаш чыгат. Бирок ушу кантип эле бир жылга чейин, мындай болбойт да. Хорошо? Алла ыраазы болсун. Убакыт да болуп калды окшойт. Калгандарын иншаалла буюрса кийинки сабакта.